Саламатсыздарбы, кымбаттуу катталуучулар, YouTube көрүүчүлөр! Мен бүгүн Ош шаарындамын. Ош шаарындагы борбордук базарда жаңы ачылган Омат торговый комплексине келдим жарнама кылганы. Бүгүн 27-июль 2023-жыл. Видео бүткөндө сыртын көрсөтөм. Омат торговый комплексине киргенде үчүнчү бутикти жарнамалаганы келдим. Бул дүкөндө негизинен постельный бельелор, эң сапаты жогору, Турциядан прямой доставка болот экен. Постельный бельелор, сүлгүлөр, банный наборлор негизинен. Анан дагы мындай офисный кийимдер, мугалимдер, банк кызматкерлери кие турган пиджак, жилет, көйнөктөр менен двойкалар сатылат экен. Эми бир четинен баштайбыз. Тамара, азыр постельный бельелордон баштайлы. Биринчи текчеден баштайлыбы, эң жогорусунда? Бул постельный жапкычтар, кыз септерге берилүүчү. Биздин доставкалар прямой доставкалар. Турциянын өзүнөн. Кайсы шаардан? Стамбулдан. Стамбулдан. Стамбулдан келет, текстильный эмеден келет. Биздики через эмес, прямой келүүчү товарлар. Качественный, аябай жиптери жакшы, сапаттуу. Бул кыз септерге берилет. Кыз септерге. Канча сом экен? Эмне дейт? Кубра класс. Кубра класс. Кубра класс дейт баягы. Анан кийин жазып дагы разный цветтери бар. Бежевый цвет экен бул. Бул бежевый цвети. Канча сом? 8000. 8000. Эмне ичинде, кандай? Бул жапкычтары бар, летом, зимой төшөктөрү менен эки. Жайкы жана кышкы. Жайкы жана кышкы. Сонун экен. Жиптери аябай сапаттуу мал. Токулган жиптери аябай сапаттуу дейт. Мына экинчи катардагы постельный белье. Постельный бельелор. Булар 4000ден 7000ге чейинкилер бар. Котон Бокс компаниясыныкы, аябай сапаттуу, 100% хлопок. Буну колдонгондор көп. Текстилдин өзүнөн тиктирип алат экен. Прямо келгендер. Бул сатуучу, сатыла турган ценабыз 4500, а оптовый ценасы келгенден кийин сүйлөшүлөт. Биздики 2 айга берсек, бериле турган дагы немебиз бар. Бөлүп төлөөгөбү? Бөлүп төлөгөнгө дагы жол жоболору бар. Ага паспорт и алтын, ошондой сыяктуу буюмдарды аласыңар залогко. Кыз септерге алып келсеңиздер дагы болот. Сапаттуу аябай, эч качан уят болбойсуздар. Мен өзүмдүн товарыма өзүм жооп бере алам. Мына бүт Котон Бокс ушул 4000ден башталат, 6000ге чейин. Бул сатылуучу ценалары. Сатылуучу. Жакшы, эң сонун. Экинчи, үчүнчү катарга түшөбүз. Бул жерде жалаң дасторкондор. Дасторкондор. Турат. Булар 2,20дан 5 метрге чейинкилери бар, 3500ден 7000ге чейинкилер бар. Столдоруңуздарга ылайыктуу алып кетсеңиздер болот. Булар деле ошондой бөлүнүп берилет? Булар да бөлүнүп берилет. 2 ай гана, 2 айдан ашык бере албайбыз. Жарымын берет, жарымын кийинки айда бөлүп бере алабыз. Кыз септерге дагы ошондой көп суммада бере алабыз, жарымын берип. Жарымын кийинки. Кийинкиге алсак болот. Булар бир аз арзаныраак, двухспальныйлар. Булар жиптеринен айырмаланат бир аз, качестволору жакшы. Булар да түлөбөйт. Эмелери, узун-тууралары, алдыңкысы 2,20, үстү пододеяльниги 2,40, 2,60 чоңдугу. Эки подушкалары бар, 50, 70. Качестволору жакшы. Булар 2,5дан оптовый ценасы, сатыла турган ценасы 3000ден. Жакшы, ар кандай расцветкалар менен экен. Сонун буюмдар, сапаттуу буюмдар экен. Эми банный наборлорго. Булар банный халаттар, кызга септерге бериле турган, өздөрүңөр деле колдонсоңуздар болот. Бул подарочный полотенцалар, банный и листовой. Мына ал сепке берилүүчүлөр 5000ден. Сатылган сено лору. Келсеңиздер, алар менен дагы договорной сүйлөшөбүз. Бул бир адамдык. Кайсы, мына экинчи катардагыбы? Булар 3500ден. Бул дагы полотенца лар, баардыгы бар. Самыны дагы бар окшойт, э? Самын, немелери бар, листовой, банный. Ванилия деген фирманыкы экен, э? Сонун. Керектүү нерселер мочалка сынан бери бар. Мочалка сынан бери. Баары бар. Сонун. Кыздарга моундай полотенца ларды да берсеңиздер болот. Бул жена лардыкы, бет арчы и Төртөө, эки бет арчы, эки банный экен. Канча сом экен? Булар 3000ден. 3000ден экен, э? Жакшы. Ушул полотенца лар канча? Булар 3000ден, төртөө. Төртөө лицевой бу? Лицевой. Бул дагы ошондой. Качественный, аябай жакшы. Көрүнүп турат. Аябай мындай пуховой, качественный. Мен өзүмдүн товарыма өзүм жооп берем. Через документальный келет Стамбулдан. Булар мына эмелерден эч кандай жалоб жок. Жалоб жок, э? Бул полотенца лар аябай качественно. Ким алса дагы, мен өзүм жооп бере алам. Ал костюмдар. Ким алса дагы өкүнбөйт дейт да. Мына ушул кандай экен? Азыр костюмдарга бир аз туруп өтөбүз, э? Булар баягы 18 штук. Аслихон, 18 штук. Эме, 18 штук, алты банный, алты листовой, алты кичинекей полотенца лар менен 18 штук 5000ден. Дагы келсе, анда договорный баягындай оптовый цена да сүйлөшөбүз. Булар листовой лор, булар 300дөн башталат, 300. Эки даналарбы ичинде? Бирден даналары. Бирден. Сено лары 300, 400, 500. Булардын мына пуховой унан эме болот, булар баягындай тытылып кетпейт, качественный. Эң сонун. Пуховик тери жакшы. Жакшы. Жиптерине. Салфеткалары кандай? Салфеткаларды көрсөтүп берчи. Моундай качественный, мына жакшы көрүнүп. Аябай. Биягы да баягындай болбойт, жууп жууп колдоно бересиздер. Булар 12. Дак дагы кармабайт экен. Кармабайт, өзүм колдондум будан. Ооба, сапаты абдан жакшы көрүнүп турат. Жууп жууп колдоно бересиздер. 12 штук у 1000 сом. 1000 сом. Булардын ушундай эле расцветка лары ушундайбы? Жок, дагы. Бледно желтый дагы келеби? Разный цвет тери келет, кудай кааласа. Өзү мага ушундай цвет жагат өзү. Мына. Бледно желтый. Разный черный цвет тери келет, яркий цвет тери. Азыр ушул цвет и калды, ошол айтып жатам. Жакшы. Эми дагы кандай? Дасторкондду көрөлүчү. Дасторкондун моундай салфетка. Салфеткалары менен дагы бар. Бул салфеткалары 12 штук у бар, сегиз штук у бар, алты штук тары бар. Бул кыз септерге мына 12 штук тарынан бересиздер. Өзүңүздөр колдонсоңуздар, сегиз штук тан алсаңыз болот, алты штук тан алсаңыздар болот. Сыйлуу коноктор келгенде мына ичине вилка, кашыктарды коюп, баягы ыңгайлуу кылып, приятный болот. Ушуларды койсоңуздар болот. Кыз сепке алып атат бизге, көбүнчө ушулар кыз сепке кетип атат, 12 штук тар. Ушундай жагынан сап эме болот, айырмаланат. Буларды азыр реклама кылабыз, көрөсүздөр, кудай кааласа. Бир эле дасторкон өзү эмес, ичинде дагы какой то узор лору бар. Узор лору бар, жакшы. Бул сүлгүлөр ичинде канча экен? Баягы 18 штук булар. Баасы? Баасы 5000. 5000. Разный цвет тер менен. Бунун да маленький бар, еще маленький бар, жашылдын. Ар биринин өзүнүн үч түр эмеси бар. Бул сүлгүлөр? Булар 3000ден, алты штук. Ичинде алты штук. Алты штук тан агы мындай цвет и разный, колдонушса болот. Булар дагы баягы 18 штук тагылар. И мыналар дагы. Баасы канча ушулар? Булар 500дөн ар бир штук у мыналар. Бул мына бир комплектиден 18 штук тан, бул отдельный сатылат. Комплект экиден алса болот. Булар да аябай качественный, жиптери аябай жакшы, эч ким неме болбойт. Салфеткалар? Булар детский лер, банные бар, листовой, кичинекей бар. А ичинде набор у бар. Бир эле ак цвет пи? Ооба, азыр потом калды, баары көбү келген. И сонун экен. Жакшынакай набор экен үчөө. Ушундай набор детский. Эки салфетка, эки салфетка, эки бет арчу, бир банный. Бирөөсүн денесин арчыйт, бирөөсүн бет арчыйт, денесин арчыйт. Детский га аябай удобный, өтө чоң эмес, махровый. Ушундай сыяктуу нерселер бар. Эми мына кийимдер канчадан? Булар 5000ден. Костюм, юбкалары бар. Мына костюмдар, мына кызыл, жашыл. Бул 50-размерге чейин, эң чоңу 42ден башталат, 50-размерге чейин. Булар розовый, мына клетка, 56га чейин, 54кө чейин размерлери бар. Ушу розовый күрөңдөрдүн эң чоң размери 50, 42ден башталат. Буларыбыз дагы мына костюмдар, мына полосатый 54кө чейин бар, жашылыбыз 50гө чейин. Материалы кандай? Булар шифон деп айтылат, мыналар шифоновый, качественный, иштери дагы баягындай эме эмес, качественный, жармашпайт, хб костюмдар. Ушул бежевый канчага чейин размер? 50гө чейин. 52ге чейин жокпу? Жок, эң чоңу 50. Мыналар 54кө чейин полосатый, тетигилер да 50гө чейин. Чоң размерлер кирген эмес, эң чоңу 50 костюмдардыкы. Ушулардын эң чоңу. Шифоновый, анан удобный, жеңи узун, кыскалары бар. Мына каралардыкы жеңи кыска, эмелери мындай. Булардыкы жеңи узун, удобный, мындай кийсе да болот өзүнчө. Өзүнчө кийсе да болот экен. Мына костюмду өзүң алса да болот, азыр летом өзүң кийсе да болот. Булар өтө ысык тартпайт, турецкий, көбү билет. Ооба, фабричный экени мындай этикеткасынан билинип турбайбы, чисто фирменный экени. Будан өзүбүз алып, фрисировкадан, муну жууп жууп эле кие берет экенсиң. Аябай удобный, аябай жакшы экен, приятный. Конокторго кийип барганга да аябай көркөмдүү болот экен. Булар офисный. Ушуну ачсаңыз, пиджакты, мына этикеткадан билсек болот да, фирменный же подделка экен. Мына этикеткасы, мына ушундай тигилет фирменный буюмдун, кийим кечектин этикеткалары ушундай болуп тигилет. Эгер подделка болсо, үстүнөн тигилгени билинип калат, этикетканы жиптери одурайып чыгып билинип калат. Мунун абдан сапаттуу экени билинип турат, таза фабричный экени. И составдары дагы жазылат, канча градуста жууш керек, кандай үтүктөш керек, баарын жазып коет. Канча процент эмне бар составында, канча процент полиэстер, вискоза, лайкр, ушуларга жазылат да этикеткалары. Мына ушундан билсе болот фабричный кийим кечекти. Жакшы. Мына ушундай кыздарга сеп даярдай турган болсоңуздар, ушул жерге келип соода кылсаңыздар болот. Бөлүп дагы берет экен, сатуучу өзү айтып кетти, уктуңуздар, 2 айга бөлүп берет экен. Күнүмдүк сапаттуу товар, сапаттуу буюм колдонгуңуздар келсе, кыздарга сеп эле эмес, күнүмдүк жашоодо дагы сапаттуу буюмга басым жасап алган жакшы. Азыр сыртын тартайын же силер жайып көрсөтөсүңөрбү? Мынакей диван жапкычтар, диван жапкыч, плед, күзгү, баягы айтып кеткендей, күзгүсү, жазгысы, кышкысы, жайкы жана кышкы пледтер. Азыр ачып көрсөтүп коелу деп атышат, көрсөтө бергиле. Размери кандай? Бул зимний жак экен, зимний. Сонун сапаты, аябай мыкты, хб, лен дагы бар экен составы. А бул летний бети жак экен, летняя сторонасы. Сонун, укмуш. Канча размери? 2.50, 2.60. 2.60. 2.50гө 2.60 экен. Наволочкалары 60ка 80 экен. Наволочкаларын дагы көрсөтүп коесуңар. Мына жиптен эме болот боюнча. Сонун, сонун, сапаты эң мыкты. Бул баягындай жулунуп кетпейт. Качестволору да, жиптери да жакшы. Канчага канча дедиңер? 60ка 80. 60ка 80 дейт. Мына дасторконду азыр көрсөтүшөт. Булар 5 Метри метр. канча эле? 5 метр. 5 метрлик дасторконду жазып көрсөтүшөт. 5ке 1.6 экен. Жанагы 14 стулу бар. 14. 14 стулу бар столдор үчүн. Ортосунан ташкары. Мына конок келгенде ушундай койсо, абдан кооз көрүнөт экен. Ортосунда отдельный ушундай бир бөлүкчөсү бар экен. Мына 5 метр. Сырт аябай узорлору кооз экен, четтери, узорлору укмуш. 12 салфеткасы менен. Набордо 12 салфетка. Баасы канча дедиң эле, Тамара? Булар 7000. 7000. 12 неме? Салфетка. 12 салфеткасы менен. 5 метрлик. 5 метрлик. Аябай узун экен. Сатылуучу ценасы. Бул розница баасы экен. Оптом баасы дагы сүйлөшүп алсаңар болот экен дүң баада. Сонун. Ушул дүкөндүн азыр сыртын көрсөтөм. Кантип таап келесиздер, сыртын көрсөтөм. Мына борбордук базарда, Ош шаарында Гүл базар бар. Гүл базардан киргенде, Гүл базарга кирип, бул жагын карасаңар, Омат деп соода борбору ачылган жаңы. Ушул жерге келе бересиздер. Киргенде сол кол тарапта экинчи бутик. Үчүнчү бутик, то есть үчүнчү бутик. Ушул буюмдардын баары, постельный белье, сүлгүлөр, наборлор баардыгы Турциядан прямой доставка болот экен бул магазинге. Турциядан прям фабрикадан алышат экен. Текстилден заказ берип тиктирип. Кара суу баасынан бул жер кыйла, бул жерде арзан экен баалары. Келиңиздер, алыңыздар. Бөлүп берүү жолу менен дагы сатылат экен. Видео жакса, катталып, лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Булар дагы берилет да. Мына ушулар дагы 2 айлыкка, 2 айга бөлүп берсе болот экен, 2 айга. Жана паспорт, алтындарды залогко коюп алсаңар болот экен.